Ассалому алейкум, туугандар, кандай, жакшысыңарбы? Мына мен баягы эсперцепти тескейге эксе болобу деп бир видео жөнөттүм эле. Мына бир жылдары, мындан 3-4 жыл мурун тескейге эсперсеп эктим эле. Быйыл, былтыр оргондо ошол эсперсепти сал кечирээк ордум эле, уругун түшүрүп. Ошол уруктары мынакей, карагыла, мынандай болуп аябай быжырап чыгыптыр, көрдүңөрбү? Мынандай, мына мынандай, мына мынаны көрдүңөрбү? Мынандай чыгыптыр, мына, мынакей, көрдүңөрбү? Мына ошол эсперсеби бар жерлер ушулар, мына ушундай болуп чыгыптыр. Күздө эктим эми, күздө баягы эметип калган элем, мал киргизген жок элем. Мал киргизбесең, ушундай чыгат экен. Мынакей, мына көрдүңөрбү? Мыналар бүт, мыналар эсперсеп, мына мыналар, мына ушулар бүт, мына эсперсеп, ушундай коюу чыгыптыр. Баягы косилка менен оруп эметтик эле да. Мына мынтип карап келгиле, мына будан буягында, мынадан мынянда эсперсеп жок. Мына ушу, көрдүңөрбү? Буягында мына эсперсеп уругу түшүп эле ушундай коюу чыгат экен. Ошон үчүн бир 3-4 жылда бир пиширип оруп койсо, эсперсеп аябай жакшы чыгат экен. Ушул мына буякта да мындай чыгып калыптыр эсперсеп, чоң болуп ушундай. Буягына былтыр септим эле, каптарлар конуп атты эле, каптарлар терип жеп коет экен. Эсперсепти ушул күздө эксең, жакшы чыгат экен ушундай болуп. Мынакей, коюлугун көрдүңөрбү? Мынандай коюу чыгыптыр, аябай жыш. Мына, көрдүңөрбү? Мына быйыл оргудай болгудай, оргудай болот да. Оргонго күздө эксең, бир жыл утат экенсиң. Ушул мыналар былтыркылары, көрдүңөрбү? Будан бир 3-4 жыл мурунку чоңдору булар. Былтыр дагы септим эле, олар кандай чыкты, билбедим, аралашып кетти. Эми ушул күздө беде эгип койдум эле, о паска бетке кошуп, ол дагы бедем дагы чыгып калыптыр. Беттегилери билинип атат чыкканы, түздөгүлөр баягындай кыйгак чөп бар экен арасынан, билинбей атат. Ушуну силерге ушу эсперсепти ушинтип 3-4 жылда бир пиширип эле оруп койсоң, ушундай өзүнөн өзү көбөйө берет экен. Мен бир жылы очок жасап 51ге бардым эле. 51ге барсам, аябай пишип калыптыр да. «Эмне өткөрбөйсүңөр го, гүлдөп гүлдөй электе оруш керек го», — десем, «Ондой кылбасак, биздики уругу түшүп, жылда коюланып турат, болбосо суюлуп кетет», — деди эле. Ошолордун айткан сөздөрү туура экен. Ушул мына эсперсепти карагыла, мына бири мынанча эле жерде, мынанча эле жерде, карагыла, ушул жерде бир 15-20дай турат. Ана уругу өзү эленен эле өзү түшкөн уруктары, мынакей, ушундай болот экен, көрдүңөрбү? Мына мынандай коюу чыгыптыр, көрдүңөрбү? Эсперсеп, мына ушу майда чөптөр, ана жалбырактар бүт эсперсеп, ана жаштары, мынакей ушул. Туугандар, кимде кандай суроо бар, кандай сунуштар бар, билгениңер болсо, айтып деп биз менен тең бөлүшүп койгула. Подписаться этип, жазылууну унутпагыла.